I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this: say, oops, I got 99 problems singing ba ba ba. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. By the way, huh, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm Ассалому алейкум, ассалому алейкум, төрүбүздө отурган акалпакчан аталар, аталарымдын жанындагы ооздо отурган агалекчен апалар, аталарымдын, апаларымдын жолун жолдоп келаткан агалар, жеңелер, Кудай кошкон кудалар, пайгамбар кошкон достор, тагдыр кошкон тең туштар, жараткандын бир күнү бар, миң күнгө бергиз демекче, бүгүн Эрнис агам калың элди чогултуп ак баталалы деп, жамгыр менен жер кандай көгөрсө, бата менен эл ошондой көгөрөт эмеспи? Абалтадан кыргыз ата калың эл чогултуп той жасап акысына бата алган. Бүгүн ак төөнүн карды жарылып, күздүн күркүрөгөн күнүндө казанын кайнатып, борсогун жайнатып, эң жакын инсандарды чогултуп ак бата алалы деп той жасап олтурат. Мына ушул ака үргө тою жана уулунун сүннөт тою куттуу болсун деп бир алакан чаап коюңуздар. Биз тоюбузду баштайлы. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Жараткан Аллам ишти салса оң жолуна, кыргыздын эмне жетсин бүгүнкүдөй жаркыраган тойлоруна. Мына Кудайдын кулагы сүйүнсүн, туугандар. Бир бутубуз бир тойдо, бир бутубуз бир тойдо, күндө жакшылык тойдо жүрөбүз. Мына элибизге тынччылык берип, мына ушундай жакшылык күндөрдү баардыгыбызга насип кылып, албетте ак өргө той менен сүннөт тойду бириктирип, мына баталалы деп турат. Алга чоболу карысы бардын ырысы бар, калдайып арка бел болгон мына ушул аталар, апаларыбыз эсен болсун. Мен ушу той ээлеринин тою баштаардын алдында туугандардын аксакалы мына төрүбүздө отурат Айнагүл апабызды жана ошондой эле татынакай Алинурдун таятасы, мына ушу эки кишиден бир бата алып коеюн деп өтүнүп атам. Садирдин кудабыздан, анан чоң апабыздан бир бата алып коелу, анан ак тоюбузду баштайлы. Айнагүл апам кайда? Айнагүл апам кайда? Айнагүл апам кайда? Кана эмесе. Так, орун алалы. Таята, кош келдиңиз, тойлор той кылансын. Анда мына ушу тойду баштаардын алдында ушу сакалдуулардан бир ак бата алып коелу, бир батаңызды берип коюңуз. Мейли, балам, ак тоюң кут болсун, өмүр жашың узун болсун, ден соолугуң мыкты болсун. Мыногу балаңды мусулман кылган экенсиң, алда жакшы. Ошондуктан мен айтарым, дайыма жакшылык болсун үйүңөрдө. Айтканыңыз келсин, кол чаап коелу. Айнагүл апам кайда? Айнагүл апа, мына ушу балдардын башында баардыгы эсен аман болуп, сакалдуу өзүңүз бир ак тилегиңизди айтып коюңуз. Эрнис, Наргиза, ак тоюңар кут болсун. Чамгара салган үйүңөр куттуу баяндуу болсун, чамгарага бийик болсун. Ошо ичинде балдарыңар менен, кыздарыңар менен аман эсен болуп, ошо отургузган балаңдын өмүрү узун болсун, жолдору шыр болсун. Айтканыңыз келсин. Баардык жакшылыктарды каалайм силерге. Жакшы отуруп бериңиздер тойду, жакшы. Жекжааттар, кудалар, тойго жакшы отуруп, жакшы маанайда кетиңиздер. Баракелде, баракелде, оомин, тилегибизди берсин. Атанын уулдун алдында үч милдети бар: уул төрөлгөндө азан айтып, ат коюу, экинчиси сүннөткө олтуруу, атанын парыздарынын бири, тушоосун кесүү. Бу дагы ата бабадан келаткан улуу салттын бири. Мына ушундай жакшынакай парыздарын аткарып, ата жолун татынакай колуктусу Наргиза жеңем менен Эриш Аркак ак өргө көтөрүп, мына бир күн жакшынакай той жасап отурат. Анда, ардактуу меймандар, жакшылык ээси Эрнис агамдын Наргиза жеңем эки уул, эки кыз тапты. Татынакай кыздары бой жетип, мына уулу эрезеге жетип, артынан көкүрөк күчүгү мына Алинурдун сүннөт тою. Анда баардыгыбыз бир урмат кылып, алаканды аябай чабалы. Мен той ээлерин чакырайын. Анда Эрнис ага, Наргиза жеңе, уул кыздарыбыз менен седеп бийчилердин керемет коштоосунда чакыралы. Кана, бир алаканды аябай шадыратып чабалы, кол чабуулар болсун. Той ээлерине, той ээлерине түркүрө кол чабуулар болсун. Ачабай кыймылдан, курерке быйгылган, кичине колдору быйтыйган, быйтыйган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп, ата деп кыйкырган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп, ато деп кыйкырган. Дагы бир жолу бир жакшы кол чаап, той ээлерин куттуктап коелу, ардактуу меймандарыбыз. Эрнис ага, жеңе, тоюңар куттуу болсун. Алтындай ага туугандарды чакырып, дос тамырды чакырып, ак бата тилеп олтурасыңар. Мына ушул абалтадан келе аткан ак тилек менен агарып көгөрүп, мына бүгүнкү жакшылык күнүңөр өзүңөргө куттуу болсун. Жараткан Аллам, Кудайым өзү колдоп, ишиңерди оңдоп, мына Алинур уулубуздун келечеги кең болуп, элге журтка төбөсү көрүнгөн мыкты уулдардан болсун. Жаралдың, балам, жанымдан, жаралдың тамчы канымдан, секетиң болуп кетейин, Алинур, сенин бой тойгон алаканыңдан. Балам, бир күлсө күлөмүн, бала деп жашап жүрөбүз. Балдарыбыз эгер болбосо, кызык эмне дүйнөнүн? Мына ушул балдар үчүн ата эненин баардык тапкан жанын карчырып, элиге журтка төбөсү көрүнгөн, бешиктеги баланын бек болорун ким билет, карындагы баланын хан болорун ким билет деп, Алинурга аны тапкан ата эне бир туугандарына бир кол чаап коелу. Туугандар, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, келечеги кең болсун. Эмесе, ардактуу меймандар, Кызыр атанын ак тилеги, ак батасы, Умай эненин ырыс колдогон жакшы тилеги менен тоюбузду баштайлы. Умай эне, чакырабыз. Алас, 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 арбаледен калас, өмүрдүн уландысы, укум тукумдун жалгоочусу, кастарлап баккан балдарыбыз эмеспи? Ушул чүрпөбүзгө тоодой ырыс берсин, көлдөй кымыз берсин, көл күтүп пейил берсин, балкытып бата берсин. Бакыт берсе, байырлуу кылып берсин, дөөлөт берсе, кадырлуу кылып берсин, ченемсиз илим, чексиз билим берсин. Алас, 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 ар балээден калас. Тилиң кызыл болсун, тилегиң узун болсун, төрт тарабың шай болсун, көңүлүң толуп жай болсун, айтканың эки болбосун, Кудайым өзү колдосун. Алас, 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 ар балээден калас. Жаркылдаган жөлөгүң, кир чалбасын жүрөгүң, адал жүрүп, ак сүйлөп, аткарылсын тилегиң. Алтының жерге чачылсын, ай бактың сенин ачылсын, күмүшүң төргө чачылсын, күн бактың сенин ачылсын. Кагылайыным, суудан тунук, адамдан улук бол, айдан жарык, күндөн ысык бол. Алас, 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 ар балээден калас. Кол чабуулары болсун. Умай эне ак жалгап тилеп алгына. Тоюңуздар куттуу болсун. Келиңиздер, эми ушул чүрпөбүзгө келечеги кең, майлуу, сүттүү, берекелүү уулдардан болсун деп, кыргыздын керегине жараган ата энеси, бир туугандары, жалпы кыргыз эли сыймыктана турган уулдардан болсун деп, сары май оозантай келе кой. Анабыз сымылда Умай эне ак тилеги менен уулубузга сары май оозантып. Сымылда, келиңиздер. Бүгүнкү той жалпы баарыңыздарга жугуштуу болсун деп, биз азыр чачылабызды чачабыз. Келиңиздер, ага чейин биринчи ушул чүрпөмө батабызды берип алалык. Алакан жайып коюңуздар. Алакан жаялы. Жаратканым ушул чүрпөмө күндүн нурун берсин, гүлдүн бүрүн берсин, акылмандын акылын берсин, ушул жерге чогулган жалпы элдин батасы тийсин. Кагылайындар, ушул чүрпөлөрүңөр менен үйүңөргө ырыскы толсун. Толсо мейли, толсун, бирок чайпалбасын, чайпалса дагы бөксөрбөсүн, бөксөрсө эч качан чөгүлбөсүн. Омин. Амин. Омин. Кылымдан калган чачыла, тарыхтан калган чачыла, таалайлуу жигиттерден болуп өссүн деп, асманга чейин чачыра. Атадан калган чачыла, ападан калган чачыла, бактылуу балдардан болуп өссүн деп, асманга чейин чачыра деген экен. Келиңиздер, бүгүнкү той баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө жугуштуу болсун, той той кулансын. Баракелде. Умай эненин чачыласынан берели. Кана, сымылда. Ала Тоону жердеген, ак калпак түшпөгөн уюткулуу кыргыздын камчыга сап уулдарынан болсун али нурубуз деп, Умай эненин ак тилеги менен, кана, чачыладан тилели. Чачыладан келен кенен чачала, чачыладан алалы, чачыладан алалы. Ардактуу меймандар, мына жогоруда айтылгандай, Умай эненин ак тилек, ак батасы кабыл болуп, алдыбызга тартылган таттуулардан, чачыладан алалы. Ал эми Эрнис ага, жеңе, ак тоюңар куттуу болсун. Балага болгон мына ушул жакшылык тоюбуз, ак өргө тоюңар ичинде эсен аман болуп, төрүндө ага тууган, бир тууган эне ата. Ал эми мына ушул жакшылыгыңар дайыма жакшылыкка улана берсин. Эмесе, ардактуу меймандар, жакшы сөздү мына ушул той ээсинин жакшы кеби менен баштайлы. Кана эмесе, Эрнис ага, келген меймандын баардыгы келип, мына сизди карап, сизди күтүп, Эрнис досубуздан, Эрнис бир тууганыбыздан жакшы сөз угалы деп турат. Анда бир жакшы тилегиңизди айтыңыз. Ассалому алейкум, биздин урматтуу, терең сыйлаган конокторубуз, баарыңыздардын ушинтип биздин жакшылыктарыбызга бата берейин деп, дуба берейин деп келгениңиздерге чоң рахмат. Бүгүнкү кечеде шашпай отуруп, тоюбузду көрүп, батаңарды берип, жакшы көңүлдүү кечени Баракелде. отуруп кеттиңиздер, суранабыз. Баракелде, бир кол чаап коелу, макулбуз дегендер, меймандар. Ал эми аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы, жакшы аял жаман эркекти орто кылат, орто эркекти баш кылат, баш эркекти хан кылат демекчи, агамдын жакасын агарткан мына жанына жаркылдаган жубайы турат, дасторкон ээси, татынакай балдардын энеси. Анда жеңемден бир сөз угалы. Кана, жеңе, меймандар менен амандашың. Урматтуу, кымбаттуу биздин жакындарыбыз, бүгүнкү алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Буюрса, биздин таттуу таттуу тамактардан жеп, көңүлдүү отуруп кетиңиздер. Өтүнөбүз, баракелде, баракелде, тилегиңиз кабыл болсун. Бир кучакташып, бала чака менен бир сүрөткө түшүп коелучу ушул тапта. Эмесе, ардактуу меймандар, алдыңарга аш койдук, эки колду бош койдук. Мына бүгүнкү ушу Эрнис агамдын, жеңемдин тасмалы сиздер үчүн. Ар бириңиздердин жакшы каалоо, тилек, батаңыздар бүгүн мына ушул жакшылык ээлерине жуксун дейли. Кудайымдын көзү түз болуп, берерин унутпай, али нурубуз эрежеге жеткен мыкты мыкты уулдардан болсун. Бир жеңемди колтуктап, бала чаканы эриштип, бир төргө чейин басып барып, анан жеңем бул жагына, сиз бул жагына, меймандар алап алгыла, ичкиле деп өтүңүз, биз тойду баштайлы. Анда кана эмесе, бир жакшы алаканча бир кубаттап коелу, кубаттап коелу. Жылдыз болуп күнүгө жарык чачап үйүмө, сен бар үчүн дүйнөдө үйүм толо күлкүгө, балам. Баракелде. Балам, жан балам. Ал эми, ардактуу меймандар, агайындар, туугандар, көз көрсө, кулак укса сүйүнөт демекчи, жалаң гана могул жерде таластык бир туугандарым отурасыңар, бир 70% ушу кара буралыктар отурат. Мына бул жерде 12-столдо менин бир туугандарым отурат, Эрнис агамдын достору. Эсенсиздерби? Той куттуу болсун. Төрдө дагы мына бир туугандар отурат, сегизинчи столдо дагы мына бир туугандар, достор отурат. Тоюңар куттуу болсун. Жеке эле Эрнис агамдыкы эмес, силердин да тоюңар. Мына ушул жакшылык баардыгыбызга жугуштуу болсун. Ал эми, ардактуу меймандар, алдыдагы таттуу даамдуулардан алалы. Ысысаңар жел болоюн, чарчасаңар дем болоюн. Таластын кулуну, азыр Бишкектин тургуну, Эрнистин үйкөсү Нурдин деген мен боломун. Баардыгыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бүгүнкү тойду шаңына шаң, көркүнө көрк кошолу. Макулсуздарбы? Баракелде, баракелде. Эми, ардактуу меймандар, мына Кудайыбыздын көзү түз болсун, жакшылык тойдогу жакшы тилектердин баардыгы алдыда. Орой айтканда, оптом чакырабыз, сылык сөз менен айтканда, топтон чакырабыз. Анан өзгөчө дагы бүгүн байкасаңыздар, Эрнис ага каякта жүрөт? Эрнис агам, бүгүн мынунча меймандардын баары келди, баарын эле таанып атасызбы? Ооба. Жакшылап караңызчы, таанып атасызбы? Баары эле толукпу? Толук, азыр экөө үчөө. Бүгүн адал той болот деп айтасыз беле? Айткам. Айтасыз беле? Меймандардын баары билеби? Билет. Баракелде, жараткан Алла өзү колдосун, туугандар. Айтайын дегеним, бүгүн арагы жок адал тойго келдиңиздер, шарабы жок шаңдуу той дегендей, кымызы жок кызуу керемет тойго келдиңиздер. Андыктан ар бириңиздердин айткан тилегиңиздер Алланын кулагына чалынып, кабыл болсун. Шарабы жок деле ойноп күлүп ырдаса болот. Андыктан баардыгыңыздарды бир көңүлдүү олтуруп беришиңиздерге чакырабыз. Ал эми, Ризаке, биз акырында тоюбузду баштай берели. Кечээ күнкү сиз айткан, сиз жакшы көргөн инилериңиздин баары келип олтурат, төрдө достор отурат. Мына алыстан, Орусиядан, Казакстандан, чет өлкөдөн бери келип, демек, сиздин кадыр баркыңызды урматтап келген ушу достор бар. Арасында бир туугандар бар. Анан Рустам Сагыналиев деген бир тууганыбыз бар. Рустамдын бир жакшыры менен тоюбузду баштайлы деп олтурабыз, ардактуу меймандар. Рустам дагы дал ушу Кара Буранын кулуну. Азыр мына Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын эл ырчысы, эстебес тобунун алдыңкы ырчы жигити бүгүн сиздерге бир керемет, жакшынакай ырын арнап берсин. Эрниз акемдин үкөсү Рустам Сагыналиев. Чоң рахмат, той кут болсун! Жамалың жаз күнүндөй нурун чачып ачылган кызыл гүлдөй жытыңан кыз, сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн ай жаткандай торгой сайрап жаткандай, торгой сайрабай булбул таңшып. Сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн ай жаткандай торгой сайрап жаткандай, торгой сайрабай булбул таңшып. Баракелде, Рустам, Рустам! Сен ойлоп өзүмчө эле убадамын, жакшы сөз угуп качан мен кубанамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным, кабыл алчы, алтыным, кабыл алчы, ай, суранамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным, кабыл алчы, алтыным, кабыл алчы, ай, суранамын. Алып олтуралы, тамак таттуу болсун! Рустам Сагыналиев. Ойдогу кусалыкты кетире албай, көргөндө сени тиктеймин, ай, көзүмдү албай. Айсыңды сен көктөгү, кантип жетем? Алтыным, кыйнадың го, алтыным, кыйнадың го сен өчүң бардай. Айсыңды сен көктөгү, кантип жетем? Алтыным, кыйнадың го, алтыным, кыйнадың го, ай, өчүң бардай. Рустам Сагыналиев. Чоң рахмат! Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу бир туугандар! Энисбай, куш болоңбек и куш болоң деп коем. Той кут болсун, ак өргө кут болсун, кичинекейдин өмүрү узун болсун, а ар дайым жапжаш болуп, жеңешем экөөңүздөр бактылуу болуп, а балдардын жакшылыгын көрүп жүрө бериңиздер дагы бир. Көп жакшылык тойлордо. Жакшылык жырын ырдап жүрөсүз. Бүгүнкү тойдо ушу сиздин колуңуздан да белек алган бир мырза жайым бар бекен? Сиз ырдап атканда кайсы мырза жайым ушунчалык кунт коюп, кол чаап отурду? Ошол кишиге өзүңүздүн колуңуз менен тапшырып коюңузчу. Кана, Рыске, ким болду экен? Айымдарга берип алып, акелеримен таяк жеп жүрбөйүн, э. Мен мына жерде бир байкем жакты мага. Давай, давай. Alo, Рустамдын колунан белек алып коюңуз. Ай, баракелде, кут болсун. Рустам дагы мына ушу Эрнис агам менен эр шаркак ага ини болуп жүрүшөт. Рыске, төрдөн орун алыңыз. Эмесе, ардактуу меймандар, бүгүнкү тоюбуздун негизги багыты мына ушул ак өргө той. Түндүк көтөрүп, пайдубалын түптөп, анан ичинде мына татынакай уул кыздар менен эсен аман өмүр сүрөлү деп, жакшы ниет кылып, баарыңыздар чогулуп баталалы дедик. Азыр мен баардыгыңыздарды ушу экранга, тасмага көңүлүңүздөрдү бургум келип атат. Анткени Эрнис мырзанын үйүнө баргандар бар, бара электер бар. Кандай үй болду экен, эмне үй болду экен, бир көз чаптырып алалы, анан каалоо тилек айтканга дагы бир жакшы болот, э. Анан кудай буюрса, жетишпеген жерине: «Ой, досум, мынау менден могу жериңди бүтүрүп алчы, досум, мынау жерин терин түздөп алчы», — дей турган бир жакшы көз ирмемдер болсун. Кана эмесе, экранга назар салабыз. Таман акы маңдай тер деп коет кыргызда атада. Мына ушу таман акы маңдай тери менен Эрнис агам ак өргө көтөрүп, мына үй курду. Эмесе, дайынбы, жигиттер? By the way, huh, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because Мына Эрнис ага, жеңе, атаң өткөн өтсүн, атаңды көргөн өтпөсүн деп мына бир туугандар отурат. Ошол үйдө бир туугандарыңыз менен мына кайын журтуңуз, кайната кайненеңиз олтурат, атабыздын, апабыздын ордун басып. Мына ушул кишилер менен, агайын тууган кайындар менен, жөрө жолдош, тең туш достор менен ушул үйдө жалаң жакшылыкта көрүшөлү деген жакшы ниетти айтмакчыбыз. Ак жол той, ырыс кешиктүү, керегеси кенен үйлөрдөн болсун деп, дагы бир жолу олтурган жерден бир куттуктап коюңуздар. Кут болсун. Асема кызыбыз да мына бой жетип турат, туугандар, кудай буюрса. Абы дегенче, кудай буюрса, Асеманы ошол үйдөн узатабыз. Анан уулубуз турат. Эми тамак таттуу болсун, алганыбыз аш болсун. Бүгүнкү жакшы күндө мына ушул жакшылык кеченин алдында бир көз ирмем болсун деп көргөзөлү дедик. Жакшы эле ой болду окшойт деп баардыгыңыздарга айтмакчымын. Кагылайын. Калың журт, кагылайын кудалар, кыз берген жактын жолулук, кайдан калсаң жолугуп, салам айткын мурда бозунуп деп кыргыз ата бекер айтпаса керек. Мына ошо сиздер менен бирге, ага туугандар менен бирге, мына ушу жора жолдоштор менен бирге бүгүн мына ушул жакшынакай тойдун үстүндө отурабыз. Ушул жакшылык тоюбуз куттуу болсун, урматтуу меймандар. Эмесе биринчи каалоо тилекте туугандын топурак алтын, туугандын азары болсо да безери болбойт деген жакшы кеп бар эмеспи, туугандар? Мына ушул жогоруда айтып кеткен атабыз, апабыз көз тирүү болсо, мына ушул үйдө жаркырап жайнап төрдө олтурмак. Азыр эми мына ушул Айнагүл апабыз баш болуп туугандардын бир жакшы тилегин угабыз. Жогоруда айтмакчы, топ топ болуп чыгабыз, топтун ичинен ушу кенен, кудай буюрса, сөз бергенге аракет кылабыз. Эмесе туугандар, туугандар, туугандын топурагы алтын. Абысындар ынтымактуу болсо ичерге аш көп, бир туугандар ынтымактуу болсо минерге ат көп деп да ата бабабыз бекер айтпаса керек. Анда, ардактуу туугандар, мына Айнагүл чоң жеңебиз баш болуп, Самар аке, Сабыр аке, Гүлжан апче дейт, Жыпар аке, Бакыт аке, Эралкан аке, Марат аке, Нурлан, Максат, Азамат, Бактияр, Талгат, Кумар жеңе дейт, Самара жеңе, Айлита жеңе, Айжан апче, Нурипа жеңе, Гүлмира жеңе, Зарима жеңе, Назира жеңе, Гүлбарчын, Сабира, Наргиля, Расул, Гүлшан деген меймандар, туугандар, келе койгула, туугандар, келе койгула. Кана, жалпы келели, жалпы келели. Кана, бир жакшынакай маанай менен, көңүл көтөргөн ыр бий менен келеличи. Ата десең чыдабо чиркин дүнүйө. Ата десең чыдабо чиркин. Келе коюңуз. Ата десең чыдабо. Эбале, той куттуу болсун. Ата десең чыдабо чиркин дүнүйө. Жаш экен бир атка конгон жигит, жаш экен. Калың элдин калкасы болгон жигит, жаш экен. Калың элдин калкасы ай болгон жигит, жаш экен, ай болгон жигит. Кана, туугандар, келгиле. Ата десең чыдабо чиркин дүнүйө. Ата десең чыдабо чиркин дүнүйө. Жакшы жигит асманда жылдыз болуп турбайбы, жакшы кыздар жакада кундуз болуп турбайбы, жакшы кыздар жакада ай кундуз болуп турбайбы да, кундуз болуп турбайбы. Ата десең чыдабо чиркин дүнүйө. Келе койгула, туугандар. Десең чыдабо. Маэстро, туугандар, келгиле. Анан албетте ушу Эрнис агамдын уялаштарын да кошо чакырайын. Татынакай апчелерибиз бар, жезделерибиз бар. Ата ордуна ата Мурат жезде, Махабат апче, Диназ жезде, Гүлизат апче, Алмаз жезде жана Мейис апче, келе койгула. Алтындарыбыз, бир туугандар, келе койгула. Туздан чыга турбайбы. Келе койгула. Күздө толгон береке кышта чыга турбайбы. Жамандыкка кабылсаң дайым бир. Кана, келе койгула. Жаным сайып сен үчүн күйгөн бир тууган. Кокустайып кулап түшсөң жерге капыстан, абалыңды келип. Кайсы улут болбосун, бирок өзгөчө мына ушу Ала Тоону жердеген кыргыз атанын балдары, кыргыз болуп жаралганыбызга миң мертебе шүгүр. Анан мына ушундай жакшылыкта дал ушул өйдөдө өбөк, ылдыйда жөлөк болгон ушу улууларыбыздын ак тилек батасы, анан эни бир туугандардын колдоосу албетте керек эмеспи? Кенен туралычы, туугандар, кенен туралы. Могул жак бош, бери жылгыла, кенен туралы. Кенен туралы, кенен туралы, дагы жылгыла, дагы жылгыла. Тетиги жак тыгылып калбай кабы. Кенен туралы, кененирээк туралы, дагы жылыңыздар. Ооба, дагы мындайраак жылып. Жезде, бери жылып алыңыз кененирээк. Жезде, сиз да бияка кененирээк жылып алыңыздар. Ал агайындар, туугандар, бир туугандар, жакшы сөзгө назар салалы. Эми мына ушу Эрнис агамдын ата журту, бир туугандар чыгып отурат. Мына сакалдуусунан баштап сөз берейин. Акылдашып, макулдашып, баардыгыбыз айткыбыз келет, бирок ошентсе дагы сөздүн таттуу жерлерин, бүгүнкү ушу ак өргө менен жана сүннөт тойго тиешеси бар жерлерди айталы, каалай эмесе келиңиз. Апа, өзүңүз эми сакалдуубуз, аксакалыбыз, өзүңүз эки ооз баштап бериңиз жана ак батаңыз менен тойду ачып бердиңиз. Кымбаттуу кудалар, Эрнистин тайкелери, бөлөлөрү, эже жезделери, ошондой эле баардык жекжааттары, куш келипсиздер ушул тойго. Эрнис менен Наргизага каалоорум баардык жакшылыктар, дүйнөдө эмне болсо, баардык жакшылыктарды каалайм. Ушу балдарынын, кыздарынын сый урматын көрүп эле, төрүндө балпайбаган сары чычтүү кемпир чал болуп көп жашасын. Баракелде, тилегиңиз кабыл болсун, апаке, тилегиңиз кабыл болсун. Кана, агалар, акелер, айта коюңуздар. Рахмат, тамада, рахмат. Мен кетейин, бир туугандар, баарыбыз бир тууганбыз, туугандар. Жакыныраак кармаңыз. Тайкелери, могу жерде отургандын баары бир туугандарыбыз. Бүгүн мына Эрнисттин тою, ак өргөсү аябай жакшы болсун. Баарыбыз ушул ошон үчүн келип атабыз. Бактылуу болушсун келин менен Эрнис экөө. Анан кетейин, күчүктөрүм, аман болгула, ден соолуктуу болгула. Мындай отурганда дагы аябай катуу айтат элем, сүрдөп атам. Чын эле мен мындай сүрдөтчү эмес элем, бирок аябай сүрдөп атам бүгүн. Анан бактылуу болгула, кармашкан колдоруңар үзүлбөсүн, балдар, кыздардын жакшылыгын көрүп, ушулардын тоюнда дагы отуралы баарыбыз. Анан кетейиндер, кудалар, биякта кудалар бар, туугандар бар, тайке жээндер бар. Баарыңар эми бүгүн жакшынакай отуруп, жакшынакай эс алып кетиңиздер. Ошого биз баарыбыз күбө бололу. Анан могу эки жакшыга анан кетейин, бүт туугандарым, бактылуу болгулачы, болду. Баракелде. Давай. Сабыр аке, тилегиңиз кабыл болсун, тилегиңиз кабыл болсун. Баягы сокурдун тилегени эки көз дегендей, бир туугандардын тилегени жакшылык. Кана эмесе дагы бир жакшы сөз, кана бир майрамдык маанай менен. Кымбаттуу куда кудагыйлар, ушул жерде отурган жора жолдоштор, Эрнистин достору, Эрнис, Наргиза, ак өргөңөр куттуу болсун, балаңардын өмүрү узун болсун, аталык милдеттен кутулуп атасыңар. Эми ошол үйүңөргө канча бут кирсе, ошончо кут кирсин. Бүгүн канча деген жакшы тосттор айтылып атат, кудайдын кулагы ачык болуп, ошолордун баары кабыл болсун силерге. Өзүңөр менен өзүңөр көбөйүп, мындан дагы өйдө бийиктеп, ошол башыңарга баш кошулсун, ашыңарга аш кошулсун, кудайым жашыңарга жаш кошулсун. Мындан ары дайыма жакшылыктын үстүндө болгула, ушундай ак тойдон жолугушайлык баарыбыз. Чоң рахмат, ушу неме, тост айтып. Рахмат, тилегиңиздер кабыл болсун. Кана, андан ары дагы сакалдуулар айткыла, сакалдуулар, улуулар айткыла. Ким бар? Урматтуу бүгүнкү тойдун меймандары, баарыңыздар куш келиптирсиздер. Бүгүнкү Эрнис менен Наргизанын ак өргөсүнүн тоюна. Эрнис, Наргиза, бүгүнкү тоюңар кут болсун, ак өргөңөр ак жолтой болсун. Ушул ак өргөңөрдөн уул үйлөп, кыз чыгаргыла. Ар дайым ушул үйүңөрдө жакшылык болсун, дайыма дасторконуңар жакшылыкка жайылсын. Балаңар өмүрлүү болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу бекем болсун, ушул кыргыздын бир жакшы инсандарынан болуп чоңойсун. Ушул балдарыңардын жакшылыктарын көрүп, кыздарыңардын жакшылыктарын көрүп, ушуларды аман эсен чоңойткула. Тоюңар той уланып эле, дайыма ушул үйүңөрдө жакшылыктар боло берсин. Айтканыңыз келсин, баракелде, баракелде. Кана, айта коюңуз. Эрнис, Наргиза, тоюңар кут болсун, ак өргөңөр кут болсун, ушу үйүңөр ак жолтой үйлөрдөн болсун. Ошол үйдөн кыз узатып, келин алып дегендей, ошондо дайыма жакшылыкта, үйүңө жакшылыкка баралы. Ушул жерде отурган куда кудагыйлар, тууган уругуң, бир туугандарың, жежат уруктарың, классташтарың, баардыгынын тилектери бир болуш керек. Беш адам башка тилек бир, беш манжа башка билек бир демекчи, ушу баарыбыздын тилектерибиз кабыл болсун. Баракелде. Анан ушу кичинекей балаңдын дагы ошо сүрнөт тою кут болуп, силерге кааларым: аппак айдын актыгын, көк асмандын көктүгүн, арчанын өмүрүн, баланын көңүлүн, Манастын эрдигин, Бакайдын батасын, турмуштун тазасын каалайм. Ушу үй бүлөңө дайыма бар бол, аман бол. Ушу жекжат уруктарың менен дайыма ынтымакта болуп, тууган уругуң менен аман боло бер. Ушул жерде тууган уруктарыңа, жекжат уруктарыңа кааларым: көңүлүңүздөргө арулук, өмүрүңүздөргө жылуулук, жүзүңүздөргө сулуулук каалайм. Баракелде, баракелде. Той тойго улансын. Кол чаап коелу, кол чаап коелу. Кана, айта коюңуз. Эрнис, Наргиза. Жакын кармаңыз. Тоюңар кут болсун, ак өргө бийик болсун. Жакшылыкта каалайм мен силерге дайыма. Анан могу ата эне милдети сүннөткө отуруш керек экен. Сүннөт тоюңар кут болсун, ден соолукта, аман эсен болоюк. Анан ушул үйдөн буюрса кыз узатып, келин алып, дайыма ушу жакшылыкта жолугушалы, төрт көз түгөл аман эсен бололу. Баракелде, жезде Мурат жезде, чоң рахмат. Кана, дагы барбы? Махабат апче, айта коюңуз. Эрнис, Наргиза. Жакыныраак. Ак өргөңөр кут болсун, чамгарагы бийик болсун, ичинде бала чакаңар аман эсен ойноп, бактылуу болсун. Өзүңөргө Кудай Таалам ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Алинурчик, сүннөт тоюң кут болсун, ден соолугу чын болуп, өмүрү узун болсун, бактылуу жигиттерден болсун. Тоюңар тойго уланып, аман эсен боло, бактылуу болгула. Баракелде, апчы. Төркүндүн төбөсү көрүнсө сүйүн дейт. Мына төркүндөрүңүз, караңызчы, монтип бир тууганыңыз ак көтөрүп той жасап отурат, кубаныч кут болсун. Жезде, айтыңыз. Эрнис, биринчи Жакын нормайсыз. Биринчи барыбызга жалпы ден соолук болсун. Эрнис, Наргиза, тоюңар кут болсун, ушу тамыңар, ак өргөңөр кут болсун. Ошонун ичинен кыз бергиле, келин алгыла, ошо жакшылыкта баарыбыз чогуу болоюк а. Баракелде, рахмат, жезде. Дагы барбы? Апчы, айтыңыз, ачы, айтыңыз, айтыңыз, айта коюңуз. Эрнис, Наргиза, айланайдар, тоюңар кут болсун. Бүгүнкү айтылган каалоо тилектер, дубалардын баары кабыл болсун. Ден соолукта болгула, оорубай ден соолукта болгула ар дайым. Балдарыңардын жакшылыгын көргүлө. Ушулардын тоюнда ак чачтуу, сары түштүү, балпаган кемпир чал болуп, дөөлөттүү карылыкка жеткиле. Ушулардын сый урматына бөлөнүп, ар дайым жакшылыктын үстүнө жүргүлө. Ал могу бүгүн келген урматтуу конокторубуз, ушу бүгүнкү бөлүнүү, Эрнис, Наргиза деп убактыңарды бөлүштүрүп келгениңерге чоң рахмат. Анан бүгүнкү тойду колдон келишинче көңүлдүү, шаңдуу, көңүлүңөрдү көтөрүп, эс алып кеткиле. Баракелде. Ошону чын жүрөктөн баарыбыз тилектешпиз. Баракелде, апчы, баракелде. Жапар аке, келиңиз. Эми мына ушу борбордо ушу инилериңизге баш көз болуп, ага болуп жүрөсүз. Анда өзүңүз бир жакшы тилегиңизди айтыңыз. Ассалому алейкум, туугандар, кудалар, жекжат уруктар. Эмне дейбиз, ушу бүгүнкү Эрнис менен Наргиланын тоюңар кут болсун, ак өргөңөр ушу ак жолтой үйлөрдөн болуп, келин алып, кыз берип, Алинурдун сүннөт тоюн милдетиңерден кутулуп атыңар. Эң негизгиси бактылуу болгула, аман болгула, баарыңар үй бүлө менен бактылуу болгула. Рахмат, Жапар аке, баракелде, рахмат. Апам айткандай, жеңем айткандай, беш манжа башка, билек бир, бирок бешөөбүз башка, тилегибиз бир. Мен таарынам дегендер барбы, жокпу? Иә, мурун кошулабыз. Анда дагы бир жолу мына ушу улуу көч кайда барса, кичүү көч сиздердин жолуңуздарды жолдоп, Кудай буюрса, уул үйлөп, кыз чыгарып жана ак өргөзү ак жол той болсун. Бир кучакташып, чогуу бир сүрөткө түшүп коелу, бир туугандар. Кана, Эризеке, ортого келели, ортого келели. Артына чыгып алгыла, жаштар, артына чыгып алгыла, артына чыгып алгыла. Кенен, кенен туралы, кенен. Мен сени бір көргеннен сүйіп қалдым ау. Туғандың топырағы алтын. Мына туғандар, бір туғандар, тоюңар куттуу болсун, тоюңар куттуу болсун. Азыр мындай кылалычы, маэстро. Момундай үйдө мотурайып түшкөн сүрөттөр пачка пачка жатат да. Азыр мен бир, эки, үч дегенде ура деп бир кол көтөрүп коелучу. Ооба, кубанычта бизди бүгүн тойдобуз деп. Кана, бир, эки, үч, ура! О, бул сүрөт 500 сомдон. Эми той кут болсун. Алып келген, салып келген белектер болсо берели, куттуктайлы. Эми куттуктайлы, куттуктайлы. Кана, Эрнис агамды, Наргиз жеңемди куттуктайлы. Туш тараптан жакшы музыка менен колдоп туралы. Ай, баракелде, той куттуу болсун, Кудайым берерин унутпасын. Жалпыбызга той жугуштуу болсун, меймандар. Ар бир ата эненин, ар бир инсандын изги тилеги: өз теңимди тапсам экен, бала чакалуу болсом экен, жакшынакай ак өргөлүү болсом экен. Кудай. Кудайым буйруп, ошол жерден жакшынакай жегжаат күтсөм экен, жоро жолдошторду тапсам экен, анан албетте кыз чыгарып, уул үйлөсөм экен деген жакшы изги тилеги бар ар бир инсандын. Мына ошол изги тилектердин баардыгы орундалып, бүгүнкү Эрнис агамдын, Наргиза жеңемдин жакшылыгы кут болуп, бизге дагы той жугуштуу болсун деп тилейли. Ал эми мына ушу бир туугандар, туугандар туш тараптан куттуктап турган чагы. Апчемдер башына мына норковый тумак кийгизип, үстүнө керемет жып жылуу чапан жаап куттуктап турган чагы. Биз көрө албай жаткан сыбай, бир кол чаап коелу, туугандар. Ай, баракелде, кут болсун, кут болсун! Ай, баракелде! Жакшылык куттуу болсун! Мен сені жүрмін әлі сағынам. Кут болсун! Ей, сағынғанмен пайда жоқ. Маэстро. Кудагыйга деп жасап келген куржунум бар эле. Ай, баракелде! Кудагыйга деп жасап келген тай куржун да, ичинде таттуу шекер балы баары бар. Кудагыйга тапшырып коелу. Кудагый, кабыл алып коюңуз, кабыл алып, өз колуңуз менен тапшырып коюңуз. Каадасы кылымды карыткан мына ушундай улуу элдин мына ушундай жакшынакай салт сана ырымыз, ырым жырымы бар. Мына минтип чоң жеңебиз куржун көтөрүп келип, кудагыйга тапшырып отурат. Бу дагы сый урмат, кабыл алып коюңуз, кудагый. Баракелде, баракелде, баракелде! Ай, баракелде! Бүгүнкү тойдо кошумчадан тышкары бир байге берейинчи деген инсандар барбы? Бир менин атыман эмечи деп барбы ошондой инсандар? Бүгүнкү тойдо бир кошумчадан тышкары мечи тамада деп бере турган жокпу? Эми кана, үн чыкпайт го эч ким. Ой, Эрнистин тоюнда бир кошумчадан тышкары бир байге кошо тургандар барбы? Кана, а, Жапар аке! Ай, баракелде! Болот ушу, Жапар аке. Жок, Сапар аке, болот ушу, болот, болот. Мен акеси болом, акеси болом. Могу эме, мен жана унутуп кайттым айтам деп. Мону мен атыман эме алып сайып кой. Байге өзүнчө, э? Жарайт. Эми аламан байгелер буюрса башталат, байгелер ортого ташталат. Мына акебиздин атынан 1000 сом байге кетти. Эми Жапар акем байгесин ойнотоюн. Алгач Жапар акем кошумчадан тышкары ушу бир байге берди, 1000 сом байге берди. Кулагыма шыбырап кетти. Жапар аке, кимге берейин десем, ушу Эрнис инимдин тоюнда эң алыстан келген мейман барбы, ошого берчи деди. Алыстан келген мейман барбы? Алыстан келген жана Россиядан, Казакстандан келген меймандар кайда отурат? Алыстан келген меймандар, алыстан келген мейман ушул жерде отурат окшойт, э? Ким экен аты? Аты ким? Рустам. Рустам, кайдан келдиңиз, каерден келдиңиз? Эң алыстан келди деп атат сизди. Могу келдим. Нурзат келдиби? Ну хорошо, Нурзат алыстан келди дейт. Кичине жылып коесузбу? Менимче, Петропавловскийден келдиңиз. Канча километр? 2100. Почти 2100, 3000 деп коелу. Мына ушул те Жапар акемдин атынан Нурзат мырза бүгүнкү Эрнис мырзаны сыйлап, те 2000ден ашык чарчы километрди артка таштап келгендиги үчүн 1000 сом приз. Анан эми Нурзат дагы Таластын колуну берешен жигит. Азыр мына иш себеби менен те алыста, Петропавловскийде кызмат өтөп жүрөт. Нурзат дагы менин кулагыма шыбырады. Билесиздерби, эмне деп шыбырады? Мен ушу алыстан келип 1000 сом байге алганым туура эмес болуп калат го. Ушул жерде отурган эң улуусу ким, ошого берейинчи деди. Эң улуусу ким болду экен? Эң улуусу ким болду экен бүгүнкү тойдо? Эң улуу инсаныбыз кудагыйбы, кудабы? Мындан улуулар барбы? А, эжекемби, апамбы? Апа кыздардын жашын сурабайт дейт. Классташтарыңыз кай жылкы? 73түн чайын ичип аттыр. Ошо Нурзат деген жигит, Петропавловскийден келген жигит, ошол эң улуусу деп сизге 1000 сом байге берип атат. Мына азыр өзү келип сизге тапшырат, азыр карап туруңуз. Бир кол чаап коелучу. Ой, азамат, нуке, мына, ай, баракелде, кабыл алып коюңуз. Ушу Нурзат деген балага ак батаңызды берип коюңуз, апа. Өмүрү узун болсун. Эч нерсе, эч жаманчылык көрбөсүн. Ошол, эмне дейин башка, айтор, жакшылык болсун. Амин. Өмүрүң узун болуп, бактылуу бол. Амин, баракелде. Нурзат, 50 берсең, 100 аласың, жасты берсең, 100 аласың. Кудай буюрса, мындан да чоңун аласың. Анан апам дагы белеги кут болсун. Эми апамдан алып башка бирөөгө бербей эле коеюн. Жапар аке, ушу кудагыйга буйруду сиздин белегиңиз. Апа, кут болсун белегиңиз. Ооба. Седеп бийчилери азыр бир көз жоосун алып, бир керемет бий бийлеп берсин. Андан кийин, кудай буюрса, мына ушу байгелерди ойнотобуз, мыктыларына беребиз. Ойноп күлүп, бир жакшы тамашага көңүлдү бурабыз. Седеп би ансамблы. Седеп бийчилер тобу. Баракелде, баракелде. Кыздар бийлегенден баардыгыбыз бийлегибиз келип калды окшойт. Байкасам, кыздар бийлеп атканда чай да ичпестен, нан да жебестен, кыздардан көзүн албай, чимирилген сайын көзү чимирилип бир мырза карап отурду. Ооба, ошол мырзага мен бир приз берейинчи, ушул агама берейинчи. Мына өзү да маңдайына отурган экен да. Эме жактыбы бийчилер? Анан дагы чакырам. Эми, ардактуу бир туугандар, агайындар, туугандар, эң жакындар отурабыз. Мен өзгөчө кубанып ушу мен тааныган менин дагы бир туугандарым бүгүн баардыгыбыз мына ушул насип буйруп, ушундай жакшы тойдо баш бириктирип отурабыз. Жаратканымдын көзү түз болуп, тилеген максаттарга жеткизсин. Анан, албетте, жакшылык баардыгыбызга жугуштуу болсун. Эми дагы бир жакшы каалоо тилек айталы. Мына төрүбүздө олтурат. Бир кезде, менин билишимче, мына бир 17 жыл болуп калды. Жеңем менен баш кошконубузга канча жыл болду? 16 жыл болду. 16 жыл мурун мына ушул жоон төбөлүк биздин бир туугандар куда сөөк болуп, төрдө мына таята, тайэне олтурат. Андан бери мына ага туугандардын баардыгы тууган болуп калдык. 16 жылдан бери мына ушул Эрнис мырза менен Наргиз айымдын жакшылыгында эриш аркак, жакшысында бөлүшүп, албетте, ылдый болсо көтөрүшүп, жакшылыгын тең бөлүшүп келатабыз. Биз бир тууган болуп калдык. Айтайын дегеним, жогоруда айтып өттүм, дагы бир айтайын: ошо кыз берген жактын жолулук, кайдан калсаң жолугуп, Жапар аке, салам айткын мурда озунуп дейт. Ооба, мына ошол 16 жыл мурун куда сөөк болуп кучакташтык эле, азыр мына ага тууган, бир тууган болуп, жигжат болуп, тагыраак айтканда, Эрнис агамдын кайын журтун жалпы чакырайын. Али Нурдун таятасы, тайэнеси баш болуп, баардыгыңыздар мына бул жерге келип бериңиздер. Жоон төбөлүк бир туугандар Садырдин таята, Турсунхан тайэне, Сүйүн тажеңе, Сезбек жезде, Венера апче де, Жумабек жезде, Эльвира апче, Улан аке, Луиза жеңе, Жылдызбек, Жылдыз апче, Нурбек жезде, Мурат аке, Махабат жеңе, Нуркан, Жайна, Марлис, Жаркынай, Нурлан, Жазгүл, Мээрбек, Асель, Бакыт, Бакболот жана тайкелер, Өмүрбек тайке, Зарина тажеңе, Сабит тайке, Махабат тажеңе, Жеңишбек тайке, Жеңиш тайке, Аида тажеңе жана тайэже, тайжезделер, охо, Элүүбай жезде, Майрамгүл тажеңе, Түгөлбай жезде, Бурул тайэже, Байыш анара дейт. Кана, келиңиздерчи, той кут болсун. Неберенин тоюнда бир бийлеп койбоюкпу эл келгенче? Давай, эскиден, давай. Көздөрүң нурдан тараган, көңүлүм сени каалаган. Көрүнбөй калсаң жанымда, сени издеп түндө сагынам. Көздөрүң нурдан тараган, көңүлүм сени каалаган. Көрүнбөй калсаң жанымда, сени издеп түндө сагынам. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара берем. Маэстро. Так, төркүнүн төбөсү көрүнсө сүйүн дейт. Че то Наргиза жеңем кабагы жакшы ачылбай атат ай. Бир жакшылап бир бийлеп берип, анан микрофон берейинчи, маэстро. Берчи бир сонун музыкасынан. Кана. Жеңемди, агамды кана. Коштоп, колдоп. Мына, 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 мына. Е, бар келди. Ескі әннің ырғағымен жаңа әлемді бастайын мен. 90-жылдары Баракелде. Гитарасын қолға алып. Баракелде. Кудай кут кылсын, Кудай кут кылсын. Ойбой, мына канча жылынчы жыл экенин эсимден да чыгып калды. Жөөнтөөгө барып, 96 беле, 95 беле, мына ошо кишилердин жакшылыгында кызматта болдум эле, ошондо мотурайган бала элем. Азыркы мына бийлеп чыкканыңарга өзгөчө приз бергим келип атат жеңеме. Алып келчи бир приз. Жакшы бийлегендиги үчүн бир кол чаап коелу. Алып кел. Ооба. Тез, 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 тез. Алып кел. Так. Мунугу белек жакшы бийиңизге. Анан ас болуп калдыбы? Ну хорошо. Мунугу белек жакшы күлкүңүзгө. Ооба. Анан мунугу белек өзгөчө прическаңызга. Өзүмдүн эжекем да, айтайын дегеним, эжекем дагы ушундай жакшылыкта көргөнүмө кубанычтамын. Анан жалгыз эле үч приздин баарын алып кетип калбайт, жанында турган кишиге бирөөсүн берет, жакшы бийлешти мени менен деп. Ооба. Анан дагы тээ жактан бирөө жакшы бийлешти эле, а кишиге дагы берет. Баракелде. Эми Кудай кут кылсын. Кенен туралы, жаштар, бияка өтүп алгыла. Мындай кенен эле маяка өтүп келечи, келе койгула. Эми бүгүн жакшылыкта туугандар майдаланбай топ тобу менен чыгып, андан көрө бир эки сөз, үч сөз кененирээк сүйлөйлү деген жакшы ой болду. Жакшы сөз жанар кетет. Анда мына ошо кадырлуу кайың журттун бир жакшы куттуктоосуна назарыңыздарды бурабыз, э. Кана, таята, таята келсе тай келет, эки куржун тайэненин балы келет дечи эле. Кана, айта коебуз. Энис балам, мынау тоюң куттуу болсун, өмүр жашың узун болсун, келечегиң кең болсун. Мынау жээними сүннөт тоюн кылыпсың, анын жашы, өмүр жашы узун болсун, ушинтип чуркап жүрө берсин ортобузда. Баракелде. Дайыма жакшылыкта жолугушайык, жакшылык болсун дайыма. Мен бир аз призим бар эле, берип коеюн. Ой, баракелде. Ой, баракелде. Баракелде. Микрофонду кармашайынчы, призди биринчи ошону бериңиз. Кошумча тай. Таятасынын, Алинурдун таятасынын кошумчасы бир тай, туугандар, бир тай. Элинур жээниме анау машина. О! Ошо машинени айдап жүрсүн дайыма. Ап, баракелде. Детсадка айдап барып, айдап келип турсун. Баракелде. Кана, Алинурга джип келди. Кудай буюрса, азыр мына ушу бактылуу балалыгында ушул унаа менен ойноп чоңое берсин. Анан чоңойгондо, Кудай буюрса, мындан да чоңун алабыз. Жаным, жаным, жаным. Ап, баракелде. Кут болсун. Кут болсун. Кут болсун. Таята, жээн деле эл болот. Таятасы караса, таякеси караса, желке деле тон болот, ийлегени жарашса деген кеп бар эмеспи? Кудай буюрса, ушу балаңыздын тоюнда мындай ак тулпар мингизип атасыз. Көз ачып жумганча бүгүн мына 3тө болсо, бир 20 жылда сиз 90го барат экенсиз, мынау балаңыз 23кө барат экен. Ошондо сизге ылайым чоң ак бозат мингизсин, э? Кудай буюрса, амин. Тилегибизди берсин. Кана эмесе, андан ары улайбыз, сөз улайбыз. Эрнис, Наргиза, айланайын, кош жылдыздай болгон алтындарым менин. Бүгүнкү тоюңар кут болсун. Мыногу Аликонун мусулмандыгы кут болсун, өмүрү узун болсун, ортоңордо чапкылап бактылуу балалыкты сүрө берсин. Ак өргөңөрдүн фундаменти бийик, бекем болсун, түндүгүңөр бийик болсун, ак жол тойтан болсун. Ошонун ичинде кызыңарды узаткыла, балдарыңарды үйлөгүлө, иши кылып жакшылыктын баарын ошо Эрнис экөөң көрүп, дөөлөттүү карылыкка жетип, бир жастыкта картайгыла, айланайындар. Амин, амин. Тилегиңиз. Анан эми менин могу бир балам, бир кайның келбей калды, Султан, анын тайын тапшырып койсун могу кичинекей кайның. Кана. Дагы бир тай кайнесинен атынан. Анан жанагы эки чоң кудагыйлар келип койсун. Эки чоң кудагый келип коюңуздарчы. Эки чоң кудагый келип коюңуздар. Кана, Айнагүл апа, келип коюңуз. Келип коюңуз. Жандооч кийик аттарат дейт, жаныңызга кана. Абысыныңызды кошуп алыңыз. Келиндерди мейли. Ошо көтөрө турганын кошуп алыңыз. Сиздерге. Ай, баракелде. Балдар, бери жылдырып койгула. Балдар, бери жылдырып койгула. Ушу бүгүнкү мына урматтуу коноктор, баарыңардын эң жаман күнүңөр бүгүнкүдөй болсун. Ошо бирөө ичимен чыкса, бирөө сыртыман чыккан, экөө тең менин балдарым. Достору көп болсун, душмандары жок болсун, короонунда мал болсун, эмесинде, кампасында дан болсун, коюндарында мына окшогон балдар ойносун. Иши кылып, бүт жакшылыктарды ушул экөөнө каалайм. Ушу келген коноктордун баарынын тилеген тилеги Кудайдын кулагына чалынып, кабыл болсун. Баракелде, оомийин, тилегиңизди берсин апаке. Кана, андан ары сакалдуулар айтайлы, сакалдуулар, эй, аксакалдар айтсын. Айланайын Эрнис, могу тиккен отооң куттуу болсун, өмүр жашың узун болсун, келечегиң кең болсун. Экөөң ошол ак отоодо ар дайым жакшылыктын үстүндө жүргүлө, кыз бергиле, келин алгыла. Мына сүндөттөгөн балдарың өмүрү узун болсун, бактылуу болсун, кыргыздын бир жакшы адамы болуп чыксын. Ошол эми мен силерге тилерим жакшылык, ар дайым жакшылыктын үстүндө жүргүлө. Тойлоруң, эң жаман тойлоруң бүгүнкүдөй болсун, эми жакшылык боло берсин, жаным. Чоң рахмат, чоң рахмат, апа, чоң рахмат. Так, тайкелерден барбы туугандар? Айта коюңуз, эжеке. Кана, апчы, айтыңыз. Эрнис, Наргиза, ак өргөңөр куттуу болсун. Ак өргөдөн кыз узатып, келин алып, бактылуу болгула. Силерге кааларым, дайыма дасторконуңар дайыма жакшылыкка жайылсын, бактылуу болгула, алтындарым. Чоң рахмат. Подаркабызды тапшырып коелук бир туугандардын атынан. Бир туугандардын атынан подаркабызды тапшырып коелу дейт. Кудагый, куттуу үйдөн кур чыкпаңыз. Мына ушу кыз күйөөнүн атынан кабыл алып коюңуз, кыз күйөөнүн атынан. Баракелде, баракелде. Так, андан ары айта коюңуз. Бир тай. Эй, эркек болсо эттүү болсун, ургачы болсо сүттүү болсун деп койчу беле. Дагы бар, кана, келиңиз, аке. Ассалому алейкум, урматтуу жекжаттар, кадырлуу коноктор! Бүгүн биздин бажабыз Эрнис менен балыбыз Наргизанын тоюна куш келипсиздер. Ашып аш суу кечип, алыстан ат артып, ак кар көкүн жиреп келдиңиздер. Ушу насиптеш, ушул ак өргөдө, ушу ак үйдө насиптеш кылып аткан Эрнис бажам менен Наргиза балдызымдын шарапаты, ушулардын жакшылыгына келип баары насиптеш болуп отурабыз, бир туугандарым. Ал эми эмне дейбиз? Байдөөттүн кулуну, Аксокойдун жээни, Баймырзанын күйөө баласы, бажам Эрнис, балдызым Наргиза, ак өргөңөр куттуу болсун, тоюңар той куланып, дайыма ушундай жакшылыкта, ушул али жаш семьясыңар ушул баралыңарга келип, ушунча жекжаат топтогон экенсиңер. Ушул жекжаатыңар менен дайыма ушундай ресторанда, ушундай чоң үйлөрдө насиптеш кылсын Алла Таалам. Экөөң мына Алинур, өмүр узун болсун, фундаментиңер бекем болуп, түндүгүңөр бийик болсун, дайыма жакшылыкта ушундай насиптеш болуп, бир туугандар менен аралашып, аман эсен жүрө берели. Бул жерде, урматтуу жекжаттар, бүгүн акындар да Таластан, тамада да Таластан, ырчылар да Таластан, көпчүлүк жекжат да Таластан. Беймарал кыйкырып, только сөгүнбөй отура берсеңиздер, уруксат баардыгына. Ошон үчүн өмүрүңөр узун болсун, алтын, да ден соолуктуу болгула. Баракелде. Ана, дагы бир жакшы каалоо тилек болсун. Жанагы тай деген бажа каякта? Тай деген бажа каякта? Ошо жесте бир чыгып койчу астыга. Бу бажа кандай чечилет, билесизби? Жакшы. Жок, бажа кандай чечилет, билесизби? Баштырмаш. О, баштырмаш. Андан да мурун балдызды алган азамат дейт да, балдызды алган жигит азамат. Эми жесте жана тай дегениңиз үчүн алда орус шапкени чечиңиз, могу кыргыз шапкени кийгизебизге. Башыңыз дайыма бийик болуп, жакшылык тойдо жакшылыктын өмүрүн сүрө бериңиз, бажеке. Дай рахмат. Айта коюңуз, эжеке. Урматтуу жекжаттар, насип деген кыйын экен. Мына баарыбыздын башыбызды кошуп, ушул эме, Бишкекте чоң ресторанга, Эрнис күйөө бала, бата алып жатасың, батаң кабыл болсун, ак өргөң кут болсун, алтыным. Туугандарга. Куда сөөкө баарыңыздарга башымды ийип таазим кылам. Рахмат сиздерге дагы. Баарыңыздарга кааларым ден соолук, өмүрүңүздөр узун болсун, заманыбыз тынч болсун. Ата канат, атаң менен апаң көрсө жакшы болмок. А кишилердин жаткан жери жайлуу болсун, топурактары торкоо болсун, алтыным. Ал көрбөсө да, сенин туугандарың көрүп атат. Атам өлсө өлсүн, атамдын көзүн көргөн өлбөсүн дейт. Туура айтасыз. Мына сенин туушкандарың келип, төрүңдө, карачы, кандай жаркыраган ак өргөңдө сенин чайыңды ичип, сен кандай сонун эр азамат болуп жеткениңе сыймыктанып отурат деп ойлойм азыр байдөбөттөр. Ошон үчүн баарыңыздарга таазим, рахмат алдында убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге. Баракелде, баракелде, баракелде. Кыскача бир төрт сап куплет менен айтып коеюн. Калган каалоо тилектин баарын улуу акелерибиз, жеңелерибиз айтып койду окшойт. Жадырап жердин бети гүлгө толсун, кадырлуу өмүрүңөргө бакыт консун, кыскасы, жүзүңөрдө кайгыруу, капалануу эч болбосун. Кыскасы, кабыл алып койгула, Луиза жеңеңдин куттуктоосун. Э, баракелде. Тамыңар куттуу болсун, балаңардын мусулмандыгы куттуу болсун, тоюңар той кулансын. Кыз берип, уул үйлөгөн тойлоруңарда, кудай буюрса, дагы чогуу болойлу. Баракелде, баракелде, Луиза жеңе. Так. Улан кайным да сүйлөп койсун. Жаштардан Улан аке, келиңиз, айтып коюңуз. Ассалому алейкум, жаамат, туугандар, жекжаттар, баарыңыздарга келгениңиздерге рахмат. Эрнис, Нака, неме, тоюңар кут болсун, ак өргөңөр кут болсун. Ар дайым ушу жакшылык тойлордо эле жолугушуп жүрө берели. Эмне дейсиз? Рахмат. Биринчиден, ушу жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңөр узун болсун, жегениңер банан болсун, ушул жекжаттын баары аман болсун. Анан ушул кичинекей жээниндин сүннөт тою кут болсун. Ошо сүннөт тоюнда эмес, үйлөнүү тоюнда да жолугушуп жүрө. Баракелде, оозуңуз камай. Улан аке, көп эле тойдон уктум эле: жегениң жүзүм, өмүрүң узун болсун деп. Бананды биринчи уктум ай. Ошон үчүн бир приз алып келчи. Жегениң банан. Ооба. А мына эжесинин атынан банан үчүн бир приз. Калың журт аман болсун деди. Карачы, баракелде. Нурдин, уруксат болсо, мен алтындай кайын сиңдиме алтын шакек салып койгонго уруксат этип кой. Уруксат, уруксат. Жазгүл, тиги эме алып кел. Уруксат. Баракелде, баракелде, баракелде. Кабыл алып койгула. Так, кетпейбиз калган. Да, тайжестелерден бар, мына биякта турат. Ажеке, келиңиз. Бияка берип коюңуз. Кайни, Кудаке. Анан сизге да беребиз. Ассалому алейкум, жигиттер. Наргиза, Эрнис, тоюңар кут болсун. Ошо айтылган дуалардын баары кабыл болсун. Амин. Анан эмне, кыскача эле кылып коелу. Баракелде. Анан бирке тайжестелердин атынан 2000 сом призибиз. Баракелде. 1000 сомун кайнатасына, 1000 сомун жестелерине, Эрнис. Баракелде. Атыңыз? Элүүбай. Элүүбай жесте жана жестелер дедизби? Түгөлбай. Түгөлбай, Элүүбай жестелердин атынан 2000 сом байге кетти. Эрнистин жестелерине деди, мына жестеме берейин. Так, жестеме бирөөсүн мына ушу Эрнистин кайнатасына деди, тети кудаңыздын атынан, ооба. Так, барбы дагы жаштардан? Кана, бир сөз айта кой. Айта кой. Келе кой. Жестемдин эжелерине, бир туугандарынан приз. Баракелде. Жестемдин эжелерине каалооңуз барбы? Айтылды. Айтылды. Так, дагы барбы? Келиңиз. Нуке, келиңиз. Эрнис, Наргиза, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Ушу балдарды аман эсен ушу эрезеге жеткизип, сүннөткө отургузуп аткан экенсиңер. Сүннөтү кут болсун. Ушунча элдин каалоо тилектери баары кабыл болуп, силердин жакшылыгыңарга тайке тайжеңелери күбө болуп жүрө берейик. Баракелде. Тайжеңелердин атынан тамыңдын чачаласын өзүңө тапшырып коелук. Эми Өмүрбек тайкең келбесе да, тайын жетелетөрдү баласынан. Ай, баракелде. Кана, Өмүрбек тайкенин тайын кошумчасы кетти. Охо. Нуке, келиңиз. Кана. Айтасызбы? Мага бериңиз анда. Нурбек ага, келиңиз. Мынау менин агам, сакадай бою сары алтын, бүткөн бою бар алтын, куру дагы алтын. Кана. Эрнис, Нака, ушак өргөңөр кут болсун. Өмүр жашыңар узун болсун, балаңардын ден соолугу чың болсун. Жакшылыктар болсун, тойлорго келели, дайыма тойлор боло берсин. Баракелде, чоң рахмат. Дагы бир сөз, келе койгула, бери чыгып алыңыз, бери чыгып алыңыз. Ассалам алейкум, урматтуу коноктор! Бул жерде баардыгыбыз чыгып алдык да. Урматтуу тамада мырза, сизге ден соолук биринчиден. Ошон үчүн баарына сөз берип атабыз. Тоюңуздар кут болсун. Жок, бажалар менен жестелерди бөлүп койсоңуз болмок, хотя бөлөлөр да бар да бул жерде. Сүйлөй бериңиз. Биринчиден, Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардыгыбызды ушул дүйнөгө алып келген, ушу жарык жашоону көрсөткөн Аллахыма шүгүр болсун. Жезде, апче, тоюңуздар кут болсун, өмүр жашыңыздар узун болсун. Атайын ушу Таластан бир ак ниет айтайын деп келдик. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, Аллахым амин деп койсо, ошо кабыл болуп калат чыгар. Салган ордоңуздун чатыры бийик болсун, келечекте бир балаңыз батыр болсун. Үйүңүздүн төрү ордо болсун, келечекте ушу бир балаңыз молдо болсун дейм. Бар болоюк, аман болоюк. Баарыңыздардын келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн, ар дайым жакшылык болсун. Жакшы күндө Аллах Таала насип кылсын, тойдо гана жүз көрүшөлү. Баракелде, баракелде. Мен ушу Эрнис жестенин туугандарынын атынан 1000 сом приз өзүмүн атыман. Баракелде. Мына туугандар отурат, өзүңүз алып барып берип коесуз. Мына Жапар аке отурат ошо жерде. Так, бир тууган барбы дагы каалап айтам деген? Аке, айтып коюңуз. Эрнистин бажамдын туугандары Байдөөттөрдүн аксакалына менен бизден 1000 сом приз. Байдөөттөрдүн аксакалына 1000 сом байге кетти. Так, мен эми бир тууганым баарыбыз чогуу чыгып калдык деп кичине кыстырып кетпедиби? Убакыт зымырык куш. Мына бул жерге баарыбыз чыккан соң, мен эч кимдин көңүлүн калтырбай айтам деген киши болсо, айтсын деп атам. Барбы? Мынакей, келе кой. Ассаламу алейкум, Эрнис, Нака, тоюңар кут болсун. Ак өргөңөр кургачы ак үйлөрдөн болсун, ар дайым илейим жакшылыктардан боло берсин. Сүннөт тоюңар кут болсун. Кыргыздын кычыраган эр жигиттеринен, ыймандуу, билимдүү балдардан болуп чоңойсун. Баракелде. Ошол, баракелде. Баарыбызга ден соолук, иштерибизге ийгилик, күлүп жайнап отуруп кетели. Жакшылыктан тоюн, жакшылыкта. Так, тайэне, болдубу? Келиңиз, ажыке. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор! Ошо Эрнис бажам менен Наргиза балдызым ошо тургузган тамыңар бекем болуп, ак өргөңөр бийик болуп, ошо уулуңарды сүннөткө отургузуп, милдеттен кутулуп атасыңар. Ошо бактылуу болгула, ошо тамдан кыз берип, уул үйлөп, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле. Баракелде. Мен ошону каалайм. Баракелде. Таарыныч жокпу, кудалар? Таарынган киши болсо, ылайым Эрнис менен Наргиза той берип калгыла. Жакын туралы. Кана, жесте, айта коюңуз, сүрөткө түшүп коелу. Наргиза балдызымдын классташтарына приз 1000 сом. Наргизанын классташтары кайда? Классташтары, классташтары, бир кол көтөрүп коюңузчу. Келатабы? Тогузунчу стол. Баласына кармап. Баласына. Жок, өзүнө бериңиз мага. Классташтар, тогузунчу стол дейт. Классташтары Жоон төбөнүн сулуу кыздарына кетти 1000 сом байге. Кабыл алып койгула. Эми бир кучакташып сүрөткө түшүп коелу, кучакташып сүрөткө түшүп коелу. Оу, иә. Асыл жан, Айгерим, ак таңымсың. Бир кучакташып сүрөткө түшүп коелу, кучакташып. Жакшыга жанашып, каалоолорго канатташ, тилектерге тилектеш болуп, баардыгыңыздарды Кудайым жакшылыгынан үзбөсүн, берекесин берсин тапканыңарга, өмүрүңөргө, анан келген кадамдарыңар менен ырыс кут береке кошо келсин. Дагы бир жолу рахмат айтабыз. Сүрөтчүнү карайбыз. Барбы? Ардактуу меймандар, алдыдагы таттуулардан алыңыздар. Азыр эми бир нече мүнөттөрдөн кийин бир жакшы тыныгуу болот. Ага чейин ушу таттуулардан алып, мырзалар, айымдарга суналы. Таттуулардан алып болду. Баарыңыздарды бийге чакырам. Шаңыраак болуңуздар. Кана. Ие. Кана, туугандар, бир коштоп коелу. Тойдун ажарын, тойдун көркүн мына ушундай. Жакшы келипке. Кызгалдак, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө келипке. Кызгалдак, эй, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө терипке. Кызгалдак, эй, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө терипке. Сүйүүгө жеткирбөө жазабы, сумсайтат сүйүүнүн азабы. Түн бою уктабай түгөнбөс жүрөктүн сырларын жазалы. Түн бою уктабай түгөнбөс жүрөктүн сырларын жазалы. Келип кет, келип кет, алтыным, адашып келип кет. Келип кет, эй, келип кет, алтыным, адашып келип кет. Келип кет, эй, келип кет, алтыным, адашып келип кет. Анда шаңдыраак болуңуздар. Жеңебизге, тай жеңебизге бир жакшы болуп чаап коелу, меймандар. Хоп, хоп, эй! Көзүмдүн шүдүрүн өтүрүп, алтыным, атайлап келип кет. Булуттай жүзүмдөн сүйдүрүп, сүйүүмдү тартынбай сунуп кет. Булуттай жүзүмдөн сүйдүрүп, сүйүүмдү тартынбай сунуп кет. Келип кет, келип кет, алтыным, адашып келип кет. Келип кет, эй, келип кет, алтыным, адашып келип кет. Кызгалдак, эй, кызгалдак, кызгалдак гүлүнөн терип кет. Кол чаап коелу, кол чаап коелу. Тойдун көркүн, тойдун ажарын мына ушундай меймандар ачат. Кыргызда жакшы кеп бар: тулпарды саяпкер таптайт, бүркүттү мүнүшкөр таптайт. А мына ушундай эл ичинде өнөр келинче элден чыккан таланттарды сиздердин алаканыңыздар таптайт. Бир алакан чаап коелу. Жеңе, мынауга как раз келинге керек нерсе, ооба, үй оокатына жакшы. Эми турарыбызга аз калды. Азыр мындай кылалы: экранга назарыңыздарды бурабыз. Экрандан кыргыздын улуу улуу инсандарынын айткан эки ооз сөздөрү чыгат. Мисалы, мына момундай сөз чыкты. Ушул сөздү тапкан үстөл болсо, катуураак кол чапсын, мен ушул үстөлгө барып призимди берейин. Кайсы стол катуураак кол чапса, ошого барамын. Так, так, так. Кичирейткиле, эмне болуп кетти биягы? Кичирейткиле. Кана, мына ушул сөздү ким айтты эле? Чыңгыз Айтматов. Классташыңызбы? Жок. Айтпайсызбы, Чыңгыз Төрөкулович, улуу жазуучу деп. Улуу кыргыз элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Төрөкулов. Кол чаап коелу, баракелде. Эжекеме бир приз. Эжеке, дүйнөнү эки Чыңгыз чапкан деп мына тарыхчылар айтып жүрөт. Бири айтылуу Чыңгыз хан болсо, Монголиядан чыккан. Экинчиси мына биздин баба, атабыз, бабабыз Чыңгыз Төрөкулович Айтматов калем менен дүйнө багынткан. Андыктан ушундай улуу инсандардын жериненбиз, ушу улуу инсандардын инилерибиз. Ошон үчүн бир кол чаап коелу өзүбүз үчүн. Так, кийинкиси ким айтты эле ушул сөздү? Кайсы үстөл катуураак кол чапса, ошол үстөлгө барып. Мындай кылалычы, оюн түшүнүксүз болуп атат. Кайсы үстөл катуураак кол чапса, кайсы үстөл катуу кол? О, мына ушундай да. Так, сизге барайын. Так, ким айтты эле? Курманжан Датка. Айтулуу Алай ханышасы Курманжан Датка. Чөгөлөп жашаганча, тик туруп өлгөн жакшы. Баракелде, кол чаап коелу. Жакшы. Кийинкиси. Буну ким айтты эле? Че-то бияка барайынчы. Ким айтты эле? Исхак Разаков. Айтылуу коомдук ишмер Исхак Разаков: «Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза». Туп туура, азаматсыз, эжеке, азаматсыз. Кийинкиси. Че-то классташтары билбейт окшойт. Буну баарыбыз билебиз. Мен жаштардан сурайынчы, кичинекейлерден. Кана, кызым, айтчы, ким айтты эле ушул сөздү? Владимир Ильич Ленин. Владимир Ильич Ленин. Владимир Ильич. Ой, ладно, Владимир Ильич Ленин. Мына ушу келечек муундагы сиздер окуган, биздер окуган китепти окуса керек. Бирок ошондо мына ушундай «Оку, оку жана оку» деп, «Билим алуу ийне менен кудук казуу» деп айтмакчы. Мына, кызым, сага жакшы оку, макулбу? Кийинкиси. Жакшы, ким айтты эле? Алыкул Осмонов. Кыргыз жазуучусу Алыкул Осмонов: «Сен ооруба, мен оорубайын». Азаматсыз. Мына белек сизге. Дагы бирөөсүн берели. Ким айтты эле? Че-то булар слабо кол чабып атат. Силер жакшылап чапсаңар, силерге барам азыр. Ошо бара турган болуп калдым окшойт. Так, айтчы, кана, ким айтты эле? Экс президент Алмазбек Атамбаев айткан. Керемет, красавчик. Мына ушундай жооп толук болуш керек. Экс президент Алмазбек Атамбаев. Алтындарым. Так, кийинкиси. Эми бир белек берейин. Аргымакты жаман деп, бууданды кайдан табасың? Агайыңды жаман деп, тууганды кайдан табасың деп ким айтты эле? Эжеке, барайын. Токтогул Сатылганов. Айтылуу демократ акыны, кыргыздыны Токтогул Сатылганов мына ушундай керемет сөздөрдү айткан. Баракелде, аш болсун. Эми, ардактуу меймандар, мына ушул сөз менен жыйынтык кылабыз. Буну баарыбыз билсек керек. Биринчи менин жаныма келген кишиге берейин. Биринчи менин жаныма ким келсе, ошол кишиге берейин. Ким биринчи келсе менин жаныма, ошол кишиге берейин. «Кулаалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым» деп ким айтты эле? Кана? Манас атабыз айткан. Баракелде, азамат, азамат, азаматсың. Үзүлгөндү жыйнаган, чачылганды жыйнаган, кулалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган, кыргыздын баарын башын бириктирген мына ушундай бабалар өткөн замандан. Мына ушундай улуу элдин урпактарыбыз. Мына ушул жакшылыгыбыз куттуу болсун. Атадан келаткан балага келаткан, баладан балага өтүп келаткан мына ушундай жакшылык тойлорубуз куттуу болсун. Баардыгыңыздарды эми олтурганыбыз бир сааттын жүзү ашты, бир 20 мүнөттүк тыныгууга чакырайын. Антракт. Ортого түшүп, бий бийлеп, жанагы чоң байгелерди алганга аракет кылабыз. Келгиле, антракт, антракт. O'tasan-ku yonimdan indamay. Bilaman oshig'ingsan bir talay. Unutma seni ham har qalay. Topa olmaysan ko'nglimdan. O'tasan-ku yonimdan indamay. Bilaman oshig'ingsan bir talay. Unutma seni ham har qalay. Topa olmaysan ko'nglimdan. Hey gul badani, hey gul badani nazim. Olov singani dardimanda. Bu dardni davosi asli sanda. Yetolmaysan lek yonimda. Yana hammada o'z xonamda. Hey gul badani, hey gul badani nazanim. Hey gul badani, hey gul badani nazanim. Hey gul badani, hey gul badani nazanim. Olmading, dil ham bildirmay olding. Aybing hali ham tan olmading, hali ham yo'lingdan qaytmading. Ayni javobing ham aytmading, dil ham bildirmay olding. Aybing hali ham tan olmading. Hey gul badani, hey gul badani nozanim. Mayli xo'p, menga hech nima aytma. Yana yo'q desam, yonimdan ketma. Desam, menga oson tutma. Sevaman, shuni sen unutma. Hey gul badani, hey gul badani nozanim. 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 Hey gul badani nozanim. Hey gul badani, hey gul badani nozanim. Hey gul badani, hey gul badani nozanim. Hey gul badani, hey gul badani nozanim. Демиңде болса, бул дискотека из 90. Магнитофонду барына қоса, ойнасың әнді из 90. Мафон, романтик, басымда кепка, үстімде ади. Қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін типа носили қызыл, жасыл, түрлі лосин. Жігіттерден біздің қалыспауда. Үстінде пиджак, фетр, малина. Билеуде бәрі жас пенен кәрі. Колонкада Шатуновтың әні. Жалбыраған жар, сол кездің сәні. Ауызда қып қызыл виноның дәмі. Оп, оп, черно-белый фотка. Фоткада мотоцикл, топқа топ бала. Қызбенен технично өтіп барам. Топ бала көріп қалды, оппана. Висел. Демиңде болса, бул дискотека из 90. Магнитофонду барына қоса, ойнасың әнді из 90. Мистер Трейдер, танцы на улице до рассвета. В кармане жвачка, чуешь аппетитно. А землю спортивную и возьми книгу. Районские прикиды мы будем на стиле. Ключи от торпеда уже наготове. Чуть покоряли, делать района. Мы дети из 90-х. Без интернета все было просто. Нет айфона, есть моторола. Пьем лютый с водой заместо колы. Делали историю без инстаграма. Ходили на съемки брат за брата. Остаются лишь только воспоминания. Жаль, что детство. Демиңде болса, бул дискотека из 90. Магнитофонду барына қоса, ойнасың әнді из 90. Махаббаттын басылбаган кызыл гүлү ачылбаган, бар чындыгын жашырбаган, кош жүрөк ай кошулбаган. Мен кайрылып келем бүгүн сага, кандай ишенем? Күнөм сыйлап берген көз мончогуң көзгө түшсүн сенден мурун. Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Эх, караган көздөрүңө көрбөгөндөр кызыгыптыр. Мага деген чын көңүлүм эми кимге бурулуптур? Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Сага жаным. Албасаң, кайгы муңду жеңе албасаң, биз кезиккен жерге, жаным, сагынганда кел ар качан. Жетпедим өзүңдү самап, сүйүп сактанып калам. Эми унутуп баратканда, көз мончок эсиме салам. Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Эх, карагат көздөрүңө көрбөгөндөр кызыгыптыр. Мага деген чын көңүлүм эми кимге бурулуптур? Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Эх, карагат көздөрүңө көрбөгөндөр кызыгыптыр. Мага деген чын көңүлүм эми кимге бурулуптур? Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Эх, карагат көздөрүңө көрбөгөндөр кызыгыптыр. Мага деген чын көңүлүм эми кимге бурулуптур? Көз мончогуң колуңдагы, көз мончогуң үзүлүптүр. Real brother Louie. Check it out, here we go, let me say it. Tracks on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. You see, brother Louie, Louie, Louie. I'm in love, such a breeze. She's only looking to me. Only love breaks apart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. She's only looking to me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it Louie. She's on the cover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, everybody's coming. So leave it, Louie. 'Cause I'm a lover. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every